көгөрүнүн зыян кеч курту кукурузный стеблевой мотылек дейт. Бул курттар түштүк аймагындагы дыйкандар өстүргөн мөмө жемиш жана жашылчалардан чыккан. Энтимологдордун айтымында аба ырайы туруктуу болбогондуктан быйылкы жылы ар кандай зыян кечтер көбөйгөн. Жайдын башында жаратылыш абдан нымдуу болду. Аба ырайы жамгыр жаан чачын көп болуп, андан кийин катуу ысып, алар жумурткасын таштагандан кийин ушундай өрчүгөнгө дагы жакшы шарттар түзүп. Азыр бизге райондон келген мөмө жемиштерден көбүнчө алма мөмө жемиши көп чыгып атат. Мындагы жумушчулардын башкы милдети карантиндик илдеттерди табуу. Ошондуктан текшерүүнүн жүрүшүндө ар бир жемиштин жалбырагы да тыкыр иликтөөгө алынат. Өсүмдүктөрдө илдеттин азайышы сапаттуу чүм алууга негиз болот. Конгресс өсүмдүгүн жалбырагы мында көрүнүп турат. Ошо жалбырактар уже мына оорулуу, уже булардын жалбырактары карарып, ошол дарак оорулуу болот да, бул жемиштүүлүктү бере албай калат. Бул лабораториянын иштей баштаганы менен дыйкандар жыйнаган түшүмүн алгач ушул жерден милдеттүү түрдө текшерүүдөн өткөрүп, андан соң ЭАЭПке мүчө өлкөлөргө алып чыгууга мүмкүнчүлүк алат. Андан сырткары импортолуп келген азык түлүктөрдү да кайрадан ушул жерде карантиндик илдеттерге каршы текшерүүдөн өткөрүшөт. Айыл чарба продукциялардын ичинен кандайдыр бир карантин объект, организм аныкталып такталса, ал продукция келген, чет жактан келген продукция кайра өзүнүн мамлекетине кайтарылып беле, же болбосо ага химиялык түрдө күрөш алып баруу зарылданат да. Айыл чарба министрлигинин маалыматында лаборатория түштүк аймагы боюнча иш алып барат. Бул жерден чыккан лабораториялык жыйынтык 81 мамлекетке жарамдуу деп табылган. Буга чейин бизде улуттук гана болгон, ал башка мамлекетке караганда аны бир сыйра карап, ошону признать этип, анан мындай Казакстанга же Россияга өзүнүн продукциясын сатчу. Азыр эң негизгиси биздин лаборатория берген сертификат аркылуу биздин дыйкандар бүт мекиндике өзүнүн продукцияларын тоскоолдуу сата алат. Азырынча түштүктөгү дыйкандарга ушул бир лаборатория иштеп турат. Кийинки жылдан тарта Казакстандан келген 1,160,000 доллар гранттын эсебинен ар бир облуска ушул оңдуу өсүмдүктөрдүн карантиндик лабораториясы ишке берилет. Авазбек Айтиев, Шаршен Шайымкулов, Коомдук 1 канал, Ош шаары.